Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Тез базар kg YouTube каналында дайыма өзүңүзгө керектүү жумуштардын баарын тапсаңыз болот. Бүгүнкү чыгарылышыбыз Озон компаниясы тууралуу болот. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле, бул эң чоң маркетплейстердин бири. Ал жерге 18 жаштан 45 жашка чейинки айымдарды жана мырзаларды жумушка кабыл алат. Анда эмесе мен сиздерге кененирээк маалымат айта кетейин. Жумуш убактысы эртең мененки 8ден кечки 8ге чейин же болбосо кечки 8ден эртең мененки 8ге чейин болот. Кааласаңыз, день иштесеңиз болот, кааласаңыз, ночь иштесеңиз болот. Жумуш убактыларыны өзүңүздөр тандайсыздар: 6:1, 5:2 же болбосо 7:0 без выходной иштесеңиздер болот. Айлык маяналар тууралуу айта кете турган болсом, ал жерде эки түрү бар. Бири окладка иштесеңиздер, 3500дөн төлөп берет, стабильный оклад, же болбосо өзүңүздөрдүн иштегениңиздерге жараша иштеп акча тапсаңыздар болот. Өзүңүздөр иштегенге жараша акча тапкан вариантын тандаган болсоңуздар, ал жерде сиздер күнүнө 4000ден 8000ге чейин тапсаңыздар болот же болбосо 3500дөн стабильный оклад алып иштесеңиздер болот. Айлык маяналары 2 жумада бир берилет, ар среда күнү. Анда эмесе Озон компаниясынын условияларын айта кетейин. Тамак ашы бекер, жатаканасы бекер жана ошондой эле спецодежда, баары бекер берилет. Заводдун ичини суукпу же ысыкпы деген суроолорго да сразу жооп бере кетейин. Ал жер жылуу эле, футболкачан иштеп жүргөн биздин мекендештер бар. Кааласаңыз, үшүгөн болсоңуз, кийип алсаңыз болот, а так көпчүлүгү футболка менен эле иштешет. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле, Озон компаниясынын склады Подольск шаарында жайгашкан, Москва шаарынан 80-90 километр алыстыкта. Эгер сиздер жатакана тууралуу сурай турган болсоңуздар, иштеген жерден пешком 7-8 минутта жайгашкан. Жатаканада комнатанын чоңдугуна карап жатышат: төрттөн, алтыдан, сегизден. Жумуш убактысы тууралуу кененирээк маалымат айта кетейин. 12 саат иштейсиздер, 1 саат обед. Андан сырткары үч жолу перекур алсаңыздар болот. Эгер чарчап калган болсоңуздар, 30 минуттан, 15 минуттан эс алып, кайра ишти уланта берсеңиздер болот. Бирок башында айткандай эле, канчалык бат иштесеңиздер, канчалык тез иштесеңиздер, ошого жараша айлык маяна аласыздар. Вакансиялар тууралуу айта кетейин. Кандай вакансиялар бар? Болгону бир эле вакансия бар, өзүңүздөр билгендей эле, комплектовщик. Ал кандай жумуш десеңиздер, бул жерге да чыгарып коем. Өзүңүздөр билгендей эле, пистолетти аласыздар дагы, штрих кодду тит тит этип туруп эле өзүнүн ящиктерине алып барып койсоңуздар эле болду. Өзүңүздөр билгендей эле, ар бир компаниянын өзүнүн мыйзамы болот. Штрафтары тууралуу айта кетейин. Болгону эки штрафы болот: бири мушташканга, экинчиси помещениянын ичинде сигарет чеккенге. Озон компаниясыга жумушка кирүү үчүн кайсыл документтер керек? Паспорт, миграционная карта, регистрация, СНИЛС, ИНН жана ошондой эле дактилоскопия. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, эгер кандайдыр бир суроолоруңуздар калып кеткен болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Озон компаниясыга баарыңыздар официальный оформление болосуздар, убагыда зарплатаны аласыздар, эч кандай задержка жок. Самый главный, сиздер өзүңүздөр мушташып, сигарет чегип, ичип, жанагындай жаман жактарыңыздарды көрсөтпөсөңүздөр эле, өзүңүздөргө ылайык айлык маянаны алсаңыздар болот. Андан сырткары, Тез базар kg YouTube каналынан өзүңүзгө ыңгайлуу жумушту таппаган болсоңуз, береке.ру тиркемесин жана сайтын сунуштайм. Ал жерде сиздер өзүңүздөргө керектүү маалыматтардын баарын тапсаңыздар болот: квартира, юридикалык жардам, медициналык жардам, жумуш жана ошондой эле квартира или комната. Андан сырткары, береке.ру тиркемесинин өзгөчөлүгү: ал жерде өзүңүздүн штрафыңызды, карызыңызды жана ошондой эле өзүңүздү кара тизмеден текшерсеңиз болот. Айфондорду App Store'дон, андроиддардан Google Play'ден көчүрүп алсаңыздар болот. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Тууган уруктардын группасына же достордун группасына таштап койсоңуз, ошол жерден өзүңүздүн эле жакын адамыңызга жумуш керек болуп жаткандыр, өзүнүн жумушун ушул Тез базар kg YouTube каналынан таап, ошол жерде өзүнүн жумушун таап алсын.